Ассаламу алейкум, жигиттер. Азыркы биринчи көрө турган кадр Химкиден алгам заказдычы. Химкиден алып, жолдон келатканда эле пробкадан можно побыстрее, там правый ряд быстрее едет, анан тигил ряд батыраак кетип баратат, почему биз бул ряд менен кетип баратабыз деп башты оорутуп келгенде, аягы келип өзүнө жакыныраак кылып, башка жол менен киргизейин дегенде, аякта болсо шлагбаум бар экен. Охранник: «Шлагбаумду көтөрүп берем, сол жака туруп, ошол жактан түшүрүп, кайра чыгып кет», — деди да. Дегенден кийин баарын уккандан кийин эле, эми буга мындай адамга кандай комментарий бериш керекти дагы билбейм. Иши эчтеке унчуккан да жокмун, урушкан да жокмун. Азыр көрөсүңөр ошол кадрды. Согласен. Какой адрес вас? Страховая компания, нам нужна согласие. Да нельзя заезжать. Вот сюда заедете, туда ехать нельзя. Вот здесь вы выйдете и свои дела сделаете. Хорошо? Да. Не обманьте меня. Налево сейчас прям? Вот сейчас я шлагбаум подниму, и ты сразу сюда. Хорошо. Там место найдешь. Вот сразу вот так. Господи, нам прямо надо ехать. Вот давайте вот, ну туда прямо. Прямо, прямо. Прямо. Ну, не Да прямо проедь, я выйду, блядь, а. Блядь, баран, а. Не пропускают меня, блядь, сука. Вы же слышали? Да иди нахуй. Сөздөр жакшы эле угулду го дейм. Эми кандай комментарий беришти да билбейм, бирок охранник айтып атканда Да, деп атып туруп эле, киргенден кийин «прямо, прямо» депчи. Мен деле күткөн эмесмин ушундай сөздөрдү айтат экенчи, мындай эле шок болуп калдым да. Мейли, эми кебетесинде эле жазылып турат, жашоо өзү эле жазалап коюптур да бул аялдычы. Ошондуктан мындай нерселерге көңүл бурбай, дальше жумушту кыла беребиз. Анан, туугандар, дагы бир нерсени көрсөтүп кетейинчи. Мисалы, Ютубка кирдиңер да, Ютубка кирип туруп, мисалы, Табелов деп чыкты да менин каналымчы. Менин каналым чыккандан кийин, анан баягы көптөр эле тиги таксопарк пилоттун номерине жазып атыпсыңар да. Ал байкуш уже орус бала кыргызча үйрөнүп калыптыр. Бүт биздин балдар бүт эле кыргызча жаза берип, мисалы, менин номерим ошол номер экен деп эле парктын номерине жаза берипсиңер да. Ошон үчүн, мисалы, кирдиңерби каналгачы, мени менен байланыша албай атсаңар, мисалы, бастыңар каналдычы, анан мынтип мына менин каналыма кирип атпайбы. Киргенден кийин могуну бияка жылдырсаңар, мисалы, мына «О канале» деген раздел бар, ошол жака киресиңер. Кирсеңер, мына прям жазылып турат менин номеримчи, «Сотрудничество WhatsApp» деп номерим жазылып турат. Ушул жерде информация бар да. Анан кийин, мисалы, бияктан көрүнбөй калышы мүмкүн силергечи. Главный, мисалы, видеого кирсеңер, биякта жалаң видеолор да мен киргизген. Анан кийин ушуну эле мындай бияка жылдырсаңар, мына «Информация о канале», биякта номерим жазылып турат. А то байкуш тиги орус бала переводчик, Google переводчикке кирип, бүт баарын которуп атыптыр да өзүчү, паркка тиешелүү жок, тиешеси жок эле суроолорго жооп берип. Ошондуктан ал эми парк боюнча, таксопарк Такси Пилот условиялары боюнча өзгөрүү жок. Менин атыман барсаңар 1%, заправка с таксометра, моментальный выплаты, Яндекске тиешелүү баардык тарифтердин баарын кошот. Москвадан бөлөк региондордон смена сатып алсаңар болот. Таксопарк Пилот алдыдагы төмөндөгү номерлерге чалып, менин атымды айтып кошула бересиңер. Азыр эме менен, тариф попутчик менен заказ берип атат да. Экинчи попутчик точно чыкпайт, я в этом уверен да, 99%. Анан заранее азыр карап койдум да, ким каяк, ким дебедимби, кайсыл жака барат экенинчи. Мисалы, ушул тариф попутчик менен барса, 319 рубль көрсөтүп атат. А эгерде обычный тариф, эконом менен барганда 531 болмок экен да, болот экен. Азыр жетип туруп, басып туруп баасын көрөбүз. Анан могу поездка бүткөндөн кийин, анан аягында ушул эмесин көрсөтөм да, айырмасынчы. 319 рубль. Здравствуйте. Кандайча? Холодно как. О, у вас тепло. Смотрите, вы вот заказали по тарифу попутчик, правильно? Ага. По правилам только один человек. Что? По правилам только один человек, говорю. Ага. А что другое правило что? Ну, вот единственное правило. Ну, здесь два человека. По тарифу не попутчик. Тогда вам надо будет отменить и заново заказать. Ну, сделайте. Так вы же можете у себя сделать. Зачем как телефон? Ты попутчик заказала, что ли? Зачем? Ну, потому что есть такая функция. Ну, сделай, чтобы был не попутчик. А мне не получается. Сделайте у вас на телефоне. Что за функция попутчик? И у меня такого нет в Яндексе. Посмотрели? Минуту. У меня не показывает. Ну вот просто разница в том, что когда заказываете тариф вместе, она на 200 рублей меньше У показывает. вас показывает? Ну, давайте мы плюс 200 дадим рублей и все. Мгм. Окей? Да-да-да. Есть? Но мы наличкой дадим. Хорошо. А почему там нельзя сделать карту? Кать, карты пусть снимут и дай ему 200 рублей Нет, наличкой. подожди. Если можно картой, пусть картой. А, тогда давайте дождемся. Смотрите, если даже мы сейчас дождемся и отменю, у вас спишут за отмену 100 с чем-то рублей, Так 39. почему? Кать, дай, у тебя есть 200 Я рублей. хочу узнать. Просто узнать. Да, можно я объясню вам? Вот смотрите, я сейчас дождусь до 7 минут, отменяю заказ. У вас пишут за подачу машины 139 рублей. Потом вам нужно будет заново перезаказать по обычному тарифу, Так по эконому. почему? Потому что ты заказала попутчика. Потому что То есть ты должна была сесть, он должен был взять попутчика с собой и повезти тебя, а потом Там же попутчик. не было написано, что Нет. типа вы едете Вы можете один. Кать. ознакомиться с правилами, там написано. Нет, давайте ему 200 рублей просто дадим и все. Сверху тарифа. Достанем 200 рублей. Окей. Хорошо? Да-да-да. А, друг, как тебя зовут? Арген. Дай нам, пожалуйста, музыку, Арген. Ну, что-нибудь. Спасибо. Достань 200 рублей. Кать, у тебя есть наличка, и достань, пожалуйста, ее и заплати Возьми, пожалуйста. человеку деньги. Я не умею. Хорошо. Хватит выделываться. Сама заказала попутчика. Слушай, я не знаю, какие-то новые функции появляются. Почему я должна все отслеживать? Дофига сейчас, да, у тебя таких заказов, ну, где выделываются? Именно по этому тарифу? Да. По этому тарифу, да, очень много заказов, потому что Нет, а что вы выделывали? Как мы сейчас выделывали? Я не сказал, редко. То есть ты берешь одного человека, везешь его до другого места, берешь второго человека, да? А может и по пути упасть заказ. Вот мы едем сейчас, и может я по пути, понял. Да. Они же тоже должны деньги зарабатывать, Я же правильно? не ругаюсь. Они же ездят сейчас ночью, мы сейчас пьянствуем, веселимся. 7 утра, да? Или сколько? А 8. 8 уже утра. Еще раз. Нет больше. Кать, ну дай. Я серьезно. Ты что, думаешь, я шучу? Нет больше. Нет 200. Кать, дай еще денег. Ром, у меня нет больше. Как ты хочешь? У меня оплата придёт. Можно на карту вам перевести? Да нет, сколько там? 150. Да ничего страшного. Там же еще привязано, должно списаться. Да. Спасибо большое Да, вам. пожалуйста. До свидания. Кать. Көрдүңөрбү, ушундай ызы чуу, ызы чуу, ызы чуу деле эмес, эми жаман хитрый экен да. Көрдүңөрбү, баасын көргөзчү десем да, баасы канча болду десем да, айтпайт да. Заказ отменен дейт. Ладно, түшүндүрүп берсем, «Нет, я не знала» дейт. Экөө чыгып алыптыр. А попутчиктин правиласы боюнча бир эле адам болуш керек. «Я не знала, нет, нет». 200 рублей разницасын көрсөттүм да, 200 рубль разница болуп атат депчи десем, мужик уговаривать этип атып, эми жеткенден кийин «У меня нету больше денег» дейт, 150 рубль. Ошон үчүн ушундай ызы чуу кылып, попутчикти алып, анан тигинтип минтпей эле. Бул азыр даже эмеден оценка коюп коет да, азыр ноль дегенчи. Эми бул даже бул поездкага эме койсоң да болбойт го. Так, биз дагы киребиз, дагы нольду басабыз, кол. Так, кичине кое турбайсыңбы заказыңды, оценка коюп коелу. Оценка койгондо деле бул Яндекс Шакал эметпейт да, эсептебейт да, койдурбай атат го даже. Эмнеге койсом болбойт, эй? Оценка койдурбай атат го, Яша, сволочь. Типа сразу кой дегениби бул, э? Оценка койдурбай атат даже. Мейли, азыр, ладно, могу заказды бүтүрүп туруп, анан кирип коеюнчу. Эмеге да, поддержкага да жазып коюш керек. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн врач стоматолог Пакирдинов Камчыбек сапаттуу жана ыңгайлуу баада төмөнкү кызматтарды көрсөтөт: тиш дарылоо, тиш алуу, тиш салуу жана ошондой эле брекет системасын коюу. Азыр, здравствуйте, так, что эмне дейт? Вас пропустят шлагбаум, чего чего здравствуйте, на шлагбауме скажите, ИП Кослаев, и вас пропустят дейт. Здравствуйте, хорошо. Дубна деген городко заказ алдым. Город Дубна, 132 километр көрсөтүп атат, 2 саат. Канча дейт, азыр точно айтам. 2 саат 20 минутта, 130 километр. Алганда дагы коэффициент менен алдым. Көрөбүз го азыр. Приложение менен карасам деген канча берип атат, айтайынбы? Приложение менен, блин, 7000 дейт. Бирок мен сменам бар да, сменам бар. 7000 чистыми за 2 часа, это ли не праздник деп кой. Строительдер экен, строительдер. Багажга салып атабыз. Баасын жеткенден кийин көрсөтөм. 2,5 саат. Кеттик анда. Жигиттер, эмеге да келип калдым, город Дубна. Пока азыр багаж сагажын түшүрүп, ар жак бер жак болчу, ушул убакыт болуп кетти. 2 саат 34 минутада келдик. Ким жазып атат эми? 2 саат 34 минута. Баасы болсо 7916 көрүнүп атабы? 7916 рубль. Ошо жолдон да 236 рубль ожидание. Менин оюмча, өтө жакшы. Биякта 180 рубльдик бонустар күйүп атыптыр. Вы долго на линии, через 1 час 55 минут доступ к заказам будет ограничен до 20:30 дейт. Ну, ничего страшного, смена бүтөйүн деп калганда, как раз 53 минута сменам бар экен. Ошол убакта городко кирип кетиш керек болуп атат. Городкочу хотя бы Московский областька кирип алсам же ушул жерден эме алып кетсем кайра городко, Москвага. Ами анда майрам болуп кетмек го дейм, э. Анда точно майрам болуп кетмек. Вроде Москва деле жакшы күйүп атыптыр жаркырап, бирок болгон буйруганын көрөбүз да, буйруганын көрөбүз. Ошондой, достор. Общий статистика боюнча азыр бүт иштеп бүтүп, үйгө жеткенден кийин көрсөтөйүн. Бүгүн жумуш сонун болду, сонун. Пока акча түшө элек экен. Ами пока акча түшө элек экен. Налга алмашып кетчү эле мен тиги багажын түшүрүп атканда. Нет, безнал дейт. Кеттик анда эмесе Москваны көздөй. Город Дубна кичинекей эле город экен. Жолдордо, бияка келген жолдордо бүт проблемный экен да. Тиги Дмитриевский шоссе мененчи, аяктар билесиңер го, узкий, жалаң узкий жолдор. Анан азыр кайра обратно кетип баратам. Город Дмитровго чейин жакшы эле экен, андан ары бир авария бар экен, пробка экен да. Ошол жерин жакын жеткенде дагы көрөбүз го. Городко үйгө коюп койгом. Азыр жолдон заказ ыргытты, 11 километр, город Дмитриевка автовокзалгачы. Анан подачасы дагы алыс болуп калды, бара турган жери деле анчалык деле эме эмес экен да, жакын эмес, алыс эмес экен, в сторону города. Бирок пока ал 11 километрге кирип, кайра тияка жетип, эки жака кирип отурбай эле, түз эле айдап кетип калдым. Үйгө чейин 3 саат көрсөтүп атат. Жолдун баары эме, авария да. А мындай жол экен да, эки эле полосачы, тияка эмес же бияка эмес. А жолдо бир эвакуатор мындай обочинага кирип кетиптир, бир фура токтоп, сүйрөп чыгарып атат. Ошон үчүн камерага алаксыбай, аман эсен жетип алайын үйгө. Эми алыс деле жол эмес, бирок мындай кооптуу жол экен да, чоң фуралар көп жүрөт экен. Анан тем более азыр кар жаман көп жаап салып, жолдун баары тазаланбай эме экен, тайгак экен да. Эгерде жолдон заказ берип калса, тартып коем. Опа, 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 карагылачы, карагылачы, 45 километр, 45 минутта 35 километрге берип атат. Прям тартып атканда алдым го. Так, как раз СКАД жака экен, СКАД жака, СКАД жака, СКАД жака. Так, бул деле азыр бир 1000 болот го дейм, э. Бир 1000ге берсе деле нормально, 7 минутта ехать. Ошол менен общий статистика тың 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 тың, нормально болуп калат экен. Кээде Москвадан тажап кетесиң да ушунчалыкчы. Анан ушундай дальний заказдар түшүп калса жакшы да. Ушундай жолдор менен кичине башты эс алдырып. Ами тартат го жаман, тайгалак экен. Ох, турайын, бияк опасный экен жол. Биякта дагы бир коллега келатат, таксист, Солярис менен, Яндекс дейт. Могу окшогон жолдор мененчи токой го, токой. Тоолор эле жетишпей атат да, тоолорчу. Коттеджный поселок Панорама дейт, 1090 рубль. Сонун поселок экен. Өйдөдөн түшүп келдик да, прям өйдө жактан сонун көрүнөт экен. Кеттик дальше. Последний заказ. Уху. 1390. Отдохните деп келип калды уже. Общий итог чыгарып коелу, э. Жумушту, заказды ровно 1:38де алгам, баштагам, 1ден 38 мүнөт өткөндө. Ошондо общий 20 заказ. 19 559, 20 заказ, 19 559. Пробег боюнча 566 километр, 14 саат 37 минута. Уф. Ушундай смена болду бүгүн, пятницадан субботага. Бүгүн субботабы же воскресенье болуп кетти? Суббота болуп калыптыр. Яндекс жапты, үйгө жетпей калдым. Эмеге, Рублевкага берип салды, Рублевское шоссегечи. Анан эми айла жок, азыр үйдү көздөй акырын акырын пробка менен жетебиз да. Кыскасы, ушундай, жигиттер. Пока сезон болуп атканда иштеп алалык, коэффициенттер күйүп атат. Январьдын 10уна чейин жумуш жакшы болот, андан кийин уже 1,5 миңдик, 1700дүк, 2000дик заказдарды көрбөй деле калабыз да. Ошон үчүн ар жак бери жакты жыйыштырып туруп, бир сыйра чыгынып туруп иштеп алалы дагы, анан январьдын 10унан кийин 1-2 күн эс алсак болот. Ошондуктан жолдон абайлагыла. Дубнадан келатып уже толтура авария көрдүм да. Москвада деле авария көп болуп атат. Жумуштан шашкалактабай, акырын, аккуратно иштейли дагы, үйгө тынч барып жаталы. Видеоролик жаккан болсо, баягындай эле лайк, комментарийге силер канча иштеп атасыңар, результат кандай болуп атат, ошону жазып кетсеңер деле болот. Ошондой, эмки видеороликтен көрүшкөнгө чейин салам алейкум баарыңарга. А мен болсо үйдү көздөй кеттим, 54 минутта калды дагы, бирок кечинде чыгыш керек кайра. Ушинтип 15-18 миң иштеп алып, анан 2-3 күн майрамдап кеткендери да бар негизичи. Таппадым, 2-3 күндүн акчасын эс алсам болобу депчи. Жок, наоборот, иштеш керек. Бүгүн тем более суббота, субботага жумуш жакшы болот, суббота, воскресенье иштеш керек, бирок бир жумада бир выходной болуш керек обязательно.